Narındық Жеңишбек Баткендік қызға сүйісін арнап, аскердік милдетін өтіп бүткеннен кейін турмуш құрышмақ. Тажик аскерлерінің қол салусында мекенін қорғап жатып, батырларша құрман болып қалады. Бұл оқиғаны жергілікті жазушы Аскар Рajabaliyev қысқа уақытта қағазға түшіріп, сахнаға алып шықты. Жігіт жұмғалдық болса, қыз Баткендік өкеуі сүйісіп, жігіт қаза болғаннан кейін, аның енесіне ата-енелердің мақұлдығымен тұрмышқа шығады. Bu yerde bizim elimizin birindiğin ıntımağın bekimde yeldik qada saltını yıktığı atabağalarının qada saltlarının ulantı kıskası elimizin birindiği anan jokerlerimizin yerdiği. Жеңишбектин ролун жараткан Шумкарбек Абийелов жокердин өзүн көрбөсө да мекенди коргоодо Чолпонбай Тюлебердиевте эрдик көрсөткөнүн, чыныгы мекенчил экенин сезип жатам дейт. Анын образын көрүүчүгө өзүндөй кылып жеткирүү чоң жоопкерчилик жана сыймык болгонун айтат. Турдагы замандын Чолпонбай Тюлебердиев десек жаңылышпайбыз. Мурда Чолпонбай Тюлебердиев атабыз кандай батырларча курман болсо, ошодон эч кандай айырмасы жок. Эми чоң роль, чоң жоопкерчилик мага жүктөлдү. Албетте баягы биз ошол биздин жоокерлердей болуп курал кармап алып, чегерада жүрбөсөк дагы, бирок сахнада ойноп атканда ушундай бир башкача сезимдер болот. Атасы айтып атпайбы? Мейли балам, эр жигит элчетине сөз айтылбай калды. Спектакльди койгон режиссер Райымкул Мураталиев мекенчил уулун жоготкон энелердин эрдиги жана кайраттуулугу көмүскөдө калып жатканын да сахна аркылуу жеткирүү болду дейт. Ата мекенди коргоодо ага татыктуу уулду тарбиялап өстүрүүдө эненин да салымы чоң. Милдетин өтөп жатып баласы каза болуп калса, ага да энелер чыдап келишкенин айтат. Кыргыз элинин күчтүү экенин, кайраттуу экенин, кайратман экенин, батыр экенин, алардын ичинде дагы биздин энелердин өмүр бою мисалга энелердин эмгеги анча билинип билинбей келет. Энелер өтө кайраткер келет да, өтө күчтүү келет да, бүт баарына чыдаган келет да. Мен бул жерде дагы бир нерсени көрсөткөм. Бұл ененің күштілігі, қырғыз болғанда дағы қырғыз енесінің күшті екені, белдеу қайратты екенін көрсеттік та. Жердің астында жатқан баласын сағынып, илаған енеге оор болот та, шындығында. Мен үшін өте оор болды. Мен мұны үшін бұл рөлді атқарып, сахнаға шыққаннан кейін бір жұма ушул рөлдің арқасынан илап жүрдім өзім. Өзім илап, өзім тоқтата албай, hiçbir ene ilavasaken, hiçbir eneler sızdavasaken de enelerge gana kayrılatılem. Өткөн жылдын 14-17 сентябрь күндөрү тажик аскерлеринин куралдуу кол салуусунан кыргыз тарап 63 жаранынан айрылган. Анын көпчүлүгү аскер кызматкерлери экени айтылган. Кыргыз-тажик чекарасынан такталбагандан курал колдонулган кагылышуулар чыгып, эки тараптан тең адам өмүрү кыйылган окуялар менен коштолууда. Nurgazı Jaynakov, Region Telekanalı, Batken oblusu.